Салам алейкум, урматтуу Москва шаарындагы достор! Ден соолугуңуздар жакшыбы? Кузьминки метродо «Кадам Москва» деген, туугандар, мужской магазин бар, достор. Стилди сүйгөндөр, достор, мындай жакшынакай кийинем деген балдарга сунуштайбыз, достор. Мына бул жерде мына футболкалар, достор, карагыла, Кыргызстандын бүт орнаменттери менен жасалган футболкалар. Булардын баасы, туугандар, 1500 рубльдан болуп жаткан. Азыркы учурда бул «Кадам Москвада» скидка, достор, мына 1100 рубльдан болуп жатат, достор. Бул жакта пололор мына 999 рубльдан болуп жатат, достор. Бул жакта холодок спортивкалар бар, туугандар, шымдар бар, шорталар бар, туугандар, баарында азыр скидка болуп жатат. Ошондуктан, достор, Москвадагылар, а бул Москвада магазин барбы деп сурай берет элеңер го, достор, ушул жерге келе бересиңер. Анда бул магазинде баалар канчадан болуп атат, кандай акциялар болуп атат, бул жакта карындашым тааныштырсын чогуу. Баарыңыздарга салам, Москва шаарына мекендештер! Абу байке айтып кеткендей эле, «Кадам Москва» дүкөнүбүздө 70%га чейинки акциялар жүрүп жатат. Сиздердин суранычыңыздар боюнча биздин акция 15-июлга чейин уланат. Андыктан кыжаалат болбой келсеңиздер болот. Биздин дарек метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 жана ошондой эле биздин биринчи филиалыбыз метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3 адресибизде дагы акция сөзсүз түрдө болот. Андыктан келгенди унутпаңыздар. Жана ошондой эле эскерте кетчү нерсе, биздин эски негизги аккаунтубуз «Кадам Москва» тилекке каршы жабылып кетти. Мындан ары биз бул жерге жаңы аккаунт белгилеп кетебиз. Катталганды унутпаңыздар, ушул аккаунтта болобуз. Ошол, достор, подписка таштап туруңуздар. Анан бул кызды издегендер болот, достор, ушул жактан табасыңар, Кузьминки метродон.